Орусиянын кол салуусу Украинаны туңгуюкка кептеди. Каргашалуу согуштан улам эми анын элинин келечеги да бүдөмүк. Харковдун жер астындагы борборлорунда жашынган улуттук гвардиянын дрон командасы мында коркунучтарга туруштук берүү үчүн күнү-түнү салгылашууда. Дрон 1 же 2 килограммдык бомбаны алып, душмандын баш калкылоочу жайына, жөө аскерине же зооптолгон унаасына түз сокку ура алат. Алар арзан жана укмуштуудай таамай тиет. Мында Анестин командасы орус аскерлерин аңдып жүрөт. Дрондун соккусунан кийин эч ким аман калбайт. Дагы бир коркунуч. Багыттоочу системалар менен жабдылган бомбалар, орус учактары бутанын артынан түшүп чабуул жасай алышат. Алар Липцини жер менен жексен кылууда. Дрондорду атып түшүрүүчү жабдуулар менен камсыздалган унаа менен Анес бизди Липциге алып баратат. Анес, биз аябай тез баратабыз. Эмнеге? Дрондор болгон үчүн. Бул жер кооптуубу? Мында орустардын учкучсуз дрондору көп. Ошондуктан биз дрон атып түшүрчү жабдыктарды колдонуп жатабыз. Бирок алар бардык дрондорду токтото албайт. Биз азыр ачык жерге чыккандыктан коркунучтабыз. Ошондуктан бат жүрүш керек. Дрондор менен бомбалар Липсини эмне кылганын караңыз. Ачык жерден өтүү өлүм менен аякташы мүмкүн. Жер астындагы баш калкалоочу жайларга жашынуу менен гана бул куралдардан кутулса болот. Бүгүнкү күндүн миссиясы байкоо салуубу же чабуулбу? Токойдогу орус армиясынын ыктымалдуу позициясына чабуул жасоо. Чабуул коюу үчүн дрондун артынан дрондор жөнөтүлдү. Коопсуз жерге жылышыбыз керек. Бол, бол, бол. Биз учурда көз салып турабыз. Алар орус унаасын мээлеп жатышат. Биздин фронт эле ушул дрондор менен күн сайын 100 жакын душмандын аскерин жок кылат. Технологиянын өнүгүшү менен согуш талаасы да өзгөрүүдө. One drone, multiple pilots, high signal strength. Көзгө көрүнбөгөн, бирок аппарат аныктаган орус учагы табылды. Жашынуу керек. Ок атылып жатат. Бул фронт тилкесинен украиндер орустардан 500 метрге жакын жерди кайра алышты. Бул өтө көп эмес. Бирок аны кайра алуу оңойго турбады. Командирдин айтымында дрондор жагынан украиндер артыкчылык кылат. Бирок буйтап кетүүчү бомбалар жагынан Орусия олуттуу артыкчылыкка ээ. Азыр дрон биздин так үстүбүздө жүрөт. Баары кыймылдабай калды. Сокку урганга чейин алар кандайдыр бир кыймылды издеп жатат. Бактыга жараша баарыбыз аман калдык. Биз уккан дрон учуп өтүп кетти. Эми бул жерден тез кетишибиз керек. Бир жыл мурун бул согушта дрондор көп деле колдонулчу эмес. Азыр болсо бардык жерде дрондор. Жер үстүндө жүрүү от менен ойногонго барабар. Бирок фронт тилкесине жакын жерде коркунучтуусу орустардын буйтай алган бомбалары. 10 килограммдык бомба. Орустар муну бугимен дрон деп аташат. Бугимен зооттолгон унааны же командалык пунктту оңой эле жок кыла алат. Орустар алардын позициясын тапканга чейин аны тез ишке киргизүү керек. Алар орустардын башкарылуучу бомбаларына көз салып турушат. Азыр кайра кайтып келишет.
Бул буйта учкан бомба. Аны камерадан көрсө болот. Аны менен азыр согуш талаасында аскерлерге жана окопторго сок урушууда. Анын добушу угулду. Эгер орус бомбасы бул жерге сок курса эмне болот? Баарыбыз тең эле өзгө. Эми орустар да дрондор менен жооп кайтарып жатат. Тез-тез кыймылдагыла. Дрон кайра кайтып келе жатат. Украинанын согуш майданында согуш эрежелери өзгөрүп жатат. Жана бул жерде мындай деп жазылган. Эми согуштар ушундай болот.